Арыңыздар урматтуу менин каналымда көрүүчүлөрүм, сиздерди каналдан көргөнгө абдан кубанычтамын. Бүгүн ошо Хаммас Израиль менен жасап жаткан сүйлөшүүлөр боюнча кичине кыска маалымат талкуулайбыз. Ага чейин ошо бир айтып кетерим. Ошо сиздерден уруксат сурап жолдомо алып, мен деген депутаттыкка ниетимди билдирдим да, арыз жаздым. Бирок толук кандуу кандидат катары катталуу үчүн акча төлөш керек экен мамлекеттик бюджетке 300 миң сом. Албетте бир кайсы бир бөлүгү менде бар болсо, экинчи бөлүгүн ушинтип жыйнайын деп чечтим. Элден жыйнайын деп чечтим. Негизи Боршайкомдо айтат, ушундай каржыланыш керек дейт. Эгерде эл силерди колдосо дейт, урматтуу кандидат, анда эл деген ошол акча менен сизге жардам берет катталганы, андан ары шайлайт дейт. Шайласа анда накта элдин кишиси болуп каласыздар бийликте деп дейт да ошо Боршайкомдун жумушчу тобу. Ошондуктан мүмкүнчүлүгүңүз болсо, биринчиден, экинчиден ушул бала депутаттыкка катталсын, шайлоого катышсын, парламентке өтсүн десеңиздер, албетте бул жерден өзгөчө эреже бар. Кыргыз Республикасынын жараны болушу керексиз. Кыргыз Республикасынын паспорту болушу керек, жарандыгы жана Кыргыз Республикасындагы банк эсебиңиздер болуш керек. Ошол банк эсептен банк которуу менен акчаны кошуш керек экен. Ошо атайын кандидаттын счету деп ачылды. Мисалы үчүн банк шилтеме болсо, приложение телефонуңузда же болсо интернет банкинг болсо, же кассага барып ошол элдик банк РСК банктан ачылды эсеп. Ушул жерден расчетный счет номерин айтасыздар же болсо жазасыздар. Банк шилтемеге ошол тересиздер. 129 004 789 00 44 966 деп сом менен, анан канча ошо мүмкүнчүлүгүңүз болсо ошону которосуздар. БИК 129 004 дейт, баягы банк идентификациялык коду. Жана ошо депутат ЖККР Шаршеев Искендер Шермбекович деп жазат экенсиздер, кимге деген суроодо. Анан ушул жерден эмне максат менен которуп атасыз дегенде, орусчасы пожертвование же кыргызчасы ошо шайлоого кошумча деп. Шайлоо баягы төлөмүнө кошумча, взноско кошумча деп жазып койсо болот экен да. Ушинтип жазасыздар. Албетте бул акчанын баары топтолгондон кийин, эгерде мисалы үчүн 300 миңге чейин жетпей калса, толугу кайтарылат мыйзам чегинде. Эгерде 300 миңден ашып калса, анда мен ошол акчаны Боршайкомдун эсебине котором. Ошон менен бир эскертип коюшум керек: эгерде 300 миңге жетип калса, Боршайкомдун эсебине которуп калсак, бул деген кайтарылгыс акча болот. Анткени мамлекеттик бюджетке түзмө-түз кетет, шайлоону каржылайт жана башка мамлекеттик чыгымдарга керектелет да. Ошону түшүнүш керек. Ошон үчүн бул деген карызга берүү эмес, бул өз ыктыярыңыздар менен ушул бала депутат болсун, катталсын деген ошо ниетиңиз болсо, ошого бере турган төлөмүңүз болуп калат. Акчаң мындай жөлөк же кандайдыр десем, тирек же кошумча акчаңыз болуп калат. Ошо мамлекеттик бюджетке түзмө-түз түшкөндүктөн кайтарылбайт. Ошону эске алып коюңуздар, кайтарылгыс взнос. Албетте сен кимсиң дегендер да болот да. Мисалы, биринчи жолу роликти кокусунан көрүп, анан бул Искендер Шаршеев деген ким деп сурап калсаңыздар, кыскасы, ошо мени мурун ошо каналымда көргөндөр билесиздер, мен саясаттануучумун. Биринчи кесибим боюнча, экинчи кесибим боюнча мен ошо бизнести башкаруу адисимин. Москвадөн алгам, ошо эл аралык экономика жана бизнес университетинен ошо кесибимди алгам, экономистмин. Эгерде интернеттен Искендер Шаршеев экономист деп жазсаңар, жайнаган баягы статьяларым чыгат, интервьюларым. Миң деп чыгат, 10 миңден аштык окшойт ошо 21 жылдын ичинде. Ошо өлкөдө болуп жаткан экономикалык иштерди ошо көбүнчө мен комментарийлерди берем, талдайм. Жана тажрыйбамда 8 мыйзам долбоорун иштеп чыкканга катышым бар да, түзмө-түз. Эки мыйзам долбоорун, мисалы үчүн, башынан аягына чейин ошо коштоп берген, кабыл алдыргам да. Демек, менде ошо мыйзам түзүүдө тажрыйбам бар. Жана ошо кийин азыр үгүт болуп калбасын, кийин ошо эгерде кандидатка катталып калсам, 300 миңди төлөп бюджетке, ошондо анда үгүт иштери башталганда толугу менен ким экенимди, кандай ишти жасаганымды айтып берем, дагы кандай пландар боло турганын дагы айтып бере алам да. Ушул менен бүттү бул бөлүк. Албетте дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мына эсеп ушул. Банк идентификация коду ушул.
ошо переводду алуучунун аты ушул. Анан максаты ушул да. Ушул роликтин маңызына мөңкү күнү дал ошол азыр ошо Мисир өлкөсүндө, бул Египет. Египет бир кезде Йом-Кипур деп израилдиктер айтат, египеттер болсо уулуу согуш деп аташат. Ушул чоң согушка катышкан Израиль менен. Бүгүнкү күнү Израилде да, Египетте да ушул согушту майрамдашат, биз жеңдик деп, экөө тең жеңдик деп. Мисирдин аябай чоң армиясы ошо Ирак жанына 15 араб өлкөсүнүн баягы куралдуу күчтөр менен коштолгон бир кездерде Израилге кол салган, бирок Израилди кыра алган эмес. Бирок ошону менен бирге баары бир Египет ошо майрамды биз жеңгенбиз деп майрамдашат, жеңиш күнү деп аташат да. Азыркы кезде кээ бир серепчилердин айтуусунда Мисир негедир Израиль менен чек арада аябай чоң куралдуу күчтөр топтоп жатат. Израиль коптонуп атат. Египет же Мисир кайра кол салган атабы деп ушундай ойлор келип атат. Бирок дал ошол Египетте азыр ошо Хамас мүчөлөрү жана ошо Израиль мүчөлөрү, Израиль башчыларынын баягы өкүлчүлүктөрү сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атышат. Ал сүйлөшүүлөр боюнча ошол тынчтык келишимге келебиз деп ушундай алдын ала туткундарды кайтаралы, куралсыздандыруу кылалы деп ушул Хамас мүчөлөрү да ушундай нерселерди айтып жатышат. Бирок бүгүнкү күнү ушундай сүйлөшүүлөр жөн эле жүрүп жатышат да, жыйынтыгы чыга элек. Хамас аябай жарым-жартылай Трамптын планы менен макул болду. Аябай жарым-жартылай деген эмне? Бул деген мисалы үчүн куралды толук тапшырбайбыз дейт биринчиден, экинчиден туткундарды тапшырабыз дейт. Бирок ошо Трамп айткандай биз деген бийликтен кетпейбиз дейт өз ыктыярыбыз менен. Мындайын айтканда Трамптын бүт пункттарына каршы чыгышты. Бир гана баягы туткундарды кайтарып беребиз дегендей ошол эле беренеге мындай макул болгондой болуп атат да. Албетте Трамп өзүнүн максатына жеттиби десе, Трамп диалогко чакырыптыр. Ошо чакырган боюнча максатына жетти, бирок эч кандай мындай Хамас азыр эле Трамптын ар бир айтканын кабыл алып атат деп айтууга кыйын да. Хамас негизи куралды тапшырбайбыз деген эмнени билдирет? Бул деген согуш бүтө элек дегенди билдирет да. Азыр тынч ошол сүйлөшүүлөр бүткөндөн кийин дагы Хамас баягы колун көтөрүп туткунга түшпөйт. Хамас деген дагы күчтөрдү топтойт окшойт. Бир нече жылдан кийин же болбосо бир нече күндөн кийин кайра согушту баштаганга даяр деп жатышат да. Ушул нерсе ошон боюнча калып атат. Чечиле элек тынч келишим болбой калышы ыктымал болуп жатат да. Албетте мисалы үчүн Израиль тараптан бир топ делегация топтолду дейт ошо Мисирде. Бирок анын башкы ошо башчысы делегацияны башкарып келаткан. Бул стратегиялык суроолор боюнча министрлигинин Рон Дермер деген ошо өкүлчүлүгү экен, башчысы экен, министр. Хамас тарабынан Халил Аль-Хая сүйлөшүп атат. Ошол Мисирде АКШнын ортомчулугу менен ошол Дохадан Катардын өкүлдөрүнүн катышуусу менен жана ошо Мисирдин катышуусу менен ошо жолугушуу мындай коопсуздук кепилдигин Мисир азыр карап атат, өтүп жатат да. Мисалы үчүн мурун Израиль Катарга сокку урганда Катар ошо тынчтык сүйлөшүүлөргө катышпай калабыз деп коркуткан болчу. Бирок негедир азыр Катар, Доха расмий кайра эле ошол ортомчу катар катышып атат бул сүйлөшүүлөргө. Мындайын айтканда Катар баш тарткан жок да ошол ортомчулуктан. Анан бүгүнкү күнү тынчтык жетилди деп айтууга аябай кыйын да. Тынчтык жетилген жок, суроолор чечилген жок, эки тарап тең өз максаттарына жеткен жок. Бир гана нерсени айтса болот, ошо эки тарап кандайдыр бир сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атат, ошого да ыраазы бололу дегендей да. Албетте Хамас ошо согушту токтоткону менен, Израилде согушту токтоткону менен гуманитардык абал баары бир эмгичекти өз мындай максатына жете элек. Гуманитардык жардам кире баштады дейт, бирок жетиштүү болбой жатат. Израиль армиясы өткөрбөй жаткан гуманитардык жардамдарды. Азыр жаңы өткөрө башташты, бирок азыркы топтолгон жардамдын көлөмү өтө аз деп жатышат да. Элге жетпей атат, ошо Палестина элине жетпей атат, Газа элине.
Сумут деген флотилия деп, флот Сумут деп 1000ге чейин ушундай кеме келмек. Аны Туркиянын эки кемеси коштомок, бирок Греция өзүнүн баягы территориясынан токтоп калды. Туркияда жиберген жок. Сумуттун ошол баягы Грета Тунбергдин эле 2-3 кемеси 1000 кемеге жетпей, эмнегедир Израилге жакындаганда көп кемелер кайрылып кетишти. Ошо 2-3 кеме кирип келди дейт Израилге. Израилдин аскерлери аны курчап алды, спецназ кармап алды. Азыр болсо ошо Грета Тунбергди жана башка катышуучуларды алар кармап алып, түрмөгө тыгып, азырынча ошо түрмөдө кармап жатышат деген жаңылыктар келип атат да. Сумуттан гуманитардык жардам келген жок дейт. Израиль тарабы айтат, ошо Сумуттун ичинде, кемелердин ичинде эч кандай жардам жок болчу дейт. Мындай көңдөй келиптир дейт, бош келиптир. Ал эми ошо Сумуттун өкүлчүлүктөрү азырынча алардын байланыш жок, бирок ага чейинки байланышта айтышкан, ошо бүт биз деген гуманитардык жардамды деңизге ыргыттык дейт. Ошо Газанын жээгине түшсүн деп, Газанын жээгине түшүп, анан ошол жерден алар алсын деп, ошо гуманитардык жардам деп айтышты да. Ошондой болуп жатат. Демек, абал эмгичекти оор болуп жатат. Гуманитардык жардам жетиштүү эмес, бирок ок атуулар жай болду. Кичине токтоду, бирок тынчтык дагы эле жетиле элек да. Ошондуктан муну кайра байкап туралы эмне болорун, кандай болорун азырынча иш-аракеттердин жыйынтыгы чыга элек. Маалымат ушундай. Урматтуу көрүүчүлөрүм, кандай деп ойлойсуздар ушул ситуацияда? Сиздерде кандай маалымат болуп атат? Комментарийлерден бөлүшкүлө, пикирлериңерди айткыла. Жанакы ролик башында айтып кеткендей эле, бул расчеттук счетко акчаны жөнөтсөңөр болот. Банк котору менен бул банктын идентификациялык коду. Бул болсо ошо кантип жазыш керек? Кимге деген суроого кантип жооп бериш керек? Бул болсо эмне деген төлөм дегенди кантип жооп бериш керек да. Ошону жазып коюп жиберсеңиздер болот. Бул болсо QR код, баягы накталай акчаны касса аркылуу киргизиш үчүн. Албетте чет элден төлөөгө мүмкүн эмес болот. Анткени баягы бул деген Кыргыз мамлекетинин иши, ички иши. Ошондуктан эгерде чын эле чет элдин баягы жүрсөңүздөр, бирок баягы ички биздин Кыргызстанда мени колдойм десеңиздер, анда ошол тууган тушканыңыздарга которуңуздар акчаңыздарды, алар болсо баягы жергиликтүү банктар аркылуу мен ушул айткан ыкма менен которушсун да. Андай эмесе, эмки видеолордон көрүшкөнчө. О, от души.